Самастарбы биринчиден ушу Винрок уюмуна чоң ыраазычылык билдирем. Пикош уюмуна дагы бизди окутуп, ушу бизнес жөнүндө алгачкы билимдерди алып, биз жаңы кадам таштадык бизнеске, дагы да болсо өнүгүүгө кадам таштадык десем болот. Бул нерсе биздеги баягы өзүбүзгө ишенбөөчүлүк, коркуу сезими, кандайдыр бир ушундай сезимдерди калтырып, дагы бир деңгээлге көтөрүлүшкө чоң жардам берди деп ойлойм. Силерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Жаңы мүмкүнчүлүктөр бул ошол баштаган ишимди кеңейтип, дагы да башка түрлөрдү кошуп, бизнес жөнүндө ой пикирим мурдагыдан таптакыр башка жака өзгөрдү десем жаңылышпайм. Бул окууларды окугандан кийин биз баягы жаңы кардарларды тапканды, кантип кардарларды көйткөндү, суроо талапты издегенди үйрөндүк, дагы да көп нерселерди үйрөндүк.